бизнес менен алек болбогон депутаттар бар. Мисалы, айыл өкмөт болуш деген, аким болуш деген, айыл кеңештин депутаттары болуш деген, жадагасы ошондой педагогикалык илимдер менен иштеген депутаттар да бүгүнкү күндө депутат болуп отурат. Анан ушулардын эл менен барып жолукканда жанагы мурунку фонд жогорку кеңештин ар бир депутаттын өзүнүн фонду бар болчу 40 000 сомго чейин ошону пайдаланып округтарга барганда же Баткенге Ошко учуп барганда ошону пайдаланышчы да. Мына ошону бүгүнкү күндө аздыгы болгон депутаттардан сунуш келип түшкөн экен. Ушу төрагага ошону карап, эгерде өкмөткө, Минфинге, министрлер кабинетине сунуштайлы, эгерде ашыкча каражат болсо, ошо фондду көтөрүп берүү иретинде сураныч болду да. Эми бул так чечиле элек, бул барып ошол мамлекеттин бюджетинде эгерде ашыкча каражаттар болсо, анан бул каралат да. Эгерде каражат ашыкча каражат жок десе да, бул отказ болуп калышы мүмкүн. Айлык акысы көтөрүлсө, жүрөгүндө жалыны мекенге кызмат кылам деген депутаттарга канчалык айлык акысы жогору болсо, ошончолук иши эффективдүү болот, жемиштүү болот. Анан эми, конечно, чоң бизнеси барларга, башка источник доходу барларга мүмкүн айлык маанилүү эместир. Бирок мен Кудайыма чек шүгүр, коррупция иштерге, мыйзам иштерге аралашпайм. Чоң бизнесим жок. Мен ачык эле айтам, айлык маянасы көтөрүлсө, депутаттык ишмердүүлүм дагы эффективдүү болмок. Эл менен жолугушуулар, региондорго бармай, мунун баардыгы каражат талап кылынат. Ошон үчүн мен ойлойт элем, айлык маянасы көтөрүлсө, эгерде депутат чын эле чын ниети менен колун таза кармап мамлекетке кызмат кылам десе, бул только эффективдүү болушу мүмкүн. Мына мен башкаларын билбейм, мен өзүм 33 000 сом зарплата айлык алам. Менин жардамчым 55 000 сом айлык алат. Мисалы, менде бизнес жок. Бизнесмен депутаттарга может быть ал айлыктын деле кереги жок, бирок мага окшогондор көбүрөөк. Ошого айлык керек. Эми ойлосоңуз, депутат 33 000 сом алат, жардамчысы 54 000 сом алат. Айылдагы менин келиним 35 000 сом мугалим зарплата алат. Бул чыныгында адилеттүүлүк да, депутаттын айлыгы мугалимдин айлыгы менен тең. Анан билбейм эми, мисалы мага айлык керек. Мен айлык менен жашайм. Жабык эшик артында каралды деп угуп атам, бирок мен ошол жыйынга катыша албай калыптын. Анан мен ошол жерде болбогондон кийин анан бирөөнүн сөзүн айтканга мага мындай мүмкүн эмес да. Фонд бизде 32 000дан 35 000, 25 000дан баштап 35 000ге чейин, 32 000ге чейин болуп жүргөн да. Анан азыр мугалимдин айлыгы деле 30-40 000 болуп атат. Эгер ошол мугалимдерге салыштырмалуу, мугалимдерде канча көтөрүлсө, бизге деле ошол эл катары көтөрүлсө, бул жаман эмес. Зарылчылыгы бар, эми бардыгынын эле зарылчылыгы бар. Бул жерде депутаттардын бардыгы эле жанагы бизнесмен эмес, миллионер эмес, ошол айлыкка жашаган депутаттар деле бар. Ошолорго, ошол депутаттарга зарылчылыктары бар сөзсүз түрдө. Мен аны билбейм, фонд тууралуу. Билбейм, маалымат жок менде. Негизинен сизге жеке өзүңүзгө зарылчылык барбы? Эми зарылчылык деле бар, кээде бар, кээде жок болуп калат. Ошондой экен, бул эми турмушка жараша экен да. Кабарыбыз бар. Фондду да бир аз көтөрөлүп атат, айлыкты да кошо. Анын канча суммада көтөрүлүп атат, аны пока белгисиз. Божомолдор жок. Пока белгисиз. Күндө маалымат бизде кыйналып атабыз. Мисалы үчүн биз айлык менен жашагандар кыйналып эле атабыз. Ал кандай чечилет, кандай жок, мен кабарым жок ал боюнчачы. Маяна көтөрүлгөн билбейм, анткени мага азырынча түшө элек, бирок карточкама түшкөндөн баштап анан сүйүнчүлөйм го, бирок түштү деп мен уга элекмин. Фондубуз көтөрүлгөнү да, көтөрүлдү фонд бир эле эсеге. Ооба, биздин зарплатабыз көтөрүлгөн жок, фонд көтөрүлдү. Бирок ал дагы жөн эле сөз болуш керек деп ойлоп калдым, анткени мен кагаз түрүндө эч бир нерсе көргөн жокмун, бүт 32 жөн эле айтылып калды. А 32 айтылган сөзгө ишенүү болбойт дейм. Жок, эми азыр баардыгы госслужбаларды көтөргөндөй и депутаттардыга эми очередь келди деп ойлойм да. Мааниси ошондой эле. Ооба, мен үчүн эле эмес, бул келечек үчүн дагы керек да. Себеби жогорку кеңешти көрүп атса, расход ашып атат, башка нерсе. Бул келечекте келген адамды эм ойлош керек да. Бул бир эки адамдын кызыкчылыгы эмес, жалпы эмне кылып мугалимдерден келип калышы мүмкүн, башка нерсе. Олорго керек болсо үй, машина, бул мурунку эмнелерин келтириш керек. Себеби бул эл өкүлү да, ар бир жерге барып кылганда баары акча керек. Алар ушул менен болуп калбаш керек да.
Мен ошоон жыйынга катышкан эмесмин. Мен Угалеким, мен кече келдим. Алыс районго барып, бир эгөм менен жолдошум бар деп жолдошуп келдим. Угалеким. Ал көтөрүлгөн эмес. Кириптир, жабак кирип жабак калды, мен жок элем мен. Эч кандай маалымат жок менде. Эми мага ишин өзүм үчүн мага зарылчылык жок. Өзүм жооп берем. Мага жалпы депутаттарга жооп бере албайм. Өзүңдүн транспортуңа, бензиниңе, телефонуңа, канцелярияңа, анан кийин жалпы командировка алганда эл менен иштегенге 40 000 жетеби ушунун бардыгына? Значит, бул жабылгандан кийин ошол жетпегенден кийин депутаттын кылган иши мындай сапаттуу болобу жок? Толук кандуу эле өзүнүн милдетин аткара алабы же аткара албайбы? Ошондо кеп да. Вот. Анан кийин 25 000 болгондон кийин өзүңөр билесиңер 25 000 толук кандуу жетеби бирдеке? Мисалы менде семьяда 5 киши болсо 25 000 алсам ар бириге 5 000 болуп атканда бул прожиточный минимумдан да мындайча айтканда мен кедейлердин арасына кошулуп калып атам да, түшүнүп атасызбы? Мындай болгондо бул депутатты обязательно бир коррупцияга түртөт да, бир макулдуулуктар, болбогон закондорго кол коет, болбогон эмелерди колдой баштайт. Керекпи бизге ушундай нерсе? Ошондо кеп да. Ошондуктан мен ойлойм, бул көбөйткөнү, эме кылганы жакшы эле. Себеби деген мисалы исполнительный аткаруу бийлиги де биз немелер жөнөкөй эле экспертте 80 000 алып аткан болсо, биздикилер 20 000, 18 000 алса канчалык сапаты жакшы болот? Анан бул жанагы адилеттүүлүк жагынан дагы кандай болот? Анан кийин мындай да, бул моунтип, кемсинтип эмени материалдык жагынан дагы, башка жагынан дагы эгер жогорку кеңеште болуп турган болсо, бул мындайча айтканда мыйзам бийлигине узурпация кылуу белгилери болуп эсептелет да. Ошондуктан бул жерде жөнөкөй эле мындай эле жаман көргөзүп эле элге жаман көз, ушулар жеп атат, ичип атат, эчтеке деле ишкен жери жок. Анын баардыгы 40 000 80 000 ооба, ошондой болот деген сөздөр бар. Биз азыр пока ала элекпиз, мен ошол эле айлыгым ошол бойдон эле эртең октябрь келсин, ошондо билинет, көрөбүз.